الموجه إلي أنا. تفضل تفضل. Туугандар, бул жерде мага суроо бербегениңер жакшы, анткени суу турган жерде таяммум кылынбайт, билесиңер. Биз эми биз чала учу, кичине бир чала молдобуз. А? Азыр. Анан бирок айтып берейин, эми айтып берейин, ушунча болуп отуруң, отуруң. Тынчыраак, туугандарым. Айтып берейин. Эми бул жоолук маселеси боюнча мына кече шайладыңар, депутаттар да. Бириңер асфальт салдырдыңар, бириңер газ киргиздиңер, бириңер 1000 сомдон пул алдыңар, чынбы? Молодец. Бириңер тууганчылык кылып шайладыңар, бириңер башка нерсе үчүн шайладыңар. Эми ошол депутатыңарга айтып келе, мыйзам киргизип берсин деп. Адамдык ыйманына карап шайлабасаң, пулун алып шайласаң, тууганчылык шайлап, куду ушундай. Бизге чала болуп дагы жүрөбүз. Дагы 5 жыл кыйнала беребиз. Пулга сатылсаң, мына ушундай болот. А, газ киргизип бергенде шайладык, асфальт коюп бергенде шайладык. Ушундай кылдыкпы? Эгер ыйманына карап шайлаганда, ошолор бүгүн мыйзам чыгарат эле. Бизге чала болуп дагы ушинтип жүрөбүз 5 жыл. 5 жыл дагы жүргөнбүз, дагы жүрө беребиз ушинтип.